Aksının Kızılköl ayılının turgunu 30 yaştağı Nurdölöt Mambetaliyev balçılık menen alektengenine 10 jıldan aştı. Nurdölöttün Türdük çaylosunda 50 bal çelegi var. Jakşı bolgon jılı Nurdölöt 1 tonnaga çeyin bal toptoyt. Bul üy bülönün jalız kireşelüü çakan biznesi. Balçılıktı atasından üyrengon Nurdölöt arının münözü. Alardın tamagaşı jana jaşoo şarttarına çeyin dikkat köngül burat. Arının jaŋı türlörün östürüügö dagı kızıgıp jürөт. Жаңы өзүбүзгө ыңгайлуу кылып, жаңы челектерди жасап, алып келип таштадык. Аксынын балы бул тоонун арасында болгонго, техника келбегенге аябай таза, натуральный дары чөптөрүбүздөн чогулткан аселдерибиз болот. Аселдердин эң тазасы сорттору, айырлар сортторго бөлүнөт. Бул айырынын сорту горный карника деп айтылат. Иштегени жакшы. Жоош чакпайт. Нурдөөлөттүн бал конушуна авто машина барбайт. Айылдан жалгызтаман жол менен ат эшекчен 9-10 саатта жетишет. Бирок ошол татаал жолдундагы өзүнчө рахаты бар дейт балчы. Турдук жайлоосунда аба таза, суусу тунук. Ага жараша алынган балынын дагы сапаты чөлкөмдөгүлөрдөн эң сапаттуу деп эсептелет. Нурдөөлөт Мамбеталиевдин айтымында жакшы болгон жылдары бир челектен 30 килограммга чейин бал алат. Өткөн жылы болбой калган. Быйыл челегине 10-20 килограммга чейин бал алып жаткан экен. Быйыл бул алган аселибиз былтыркыларга салыштырмалуу бир аз дурузураак. Жаан-чачынга байланыштуу, погодага байланыштуу болот көбүнчө. Бир челек арыдан, бир яшык арыдан жакшы болгондордо алабыз, бир 10-15ден айлантып 20га чейин айланткандар болот. Болбогон жылы болбой калат, эми ал ага чыдаш керек адам. Арылар күндүзү гүлдөрдөн ташып келген ширени түнү бою суудан тазалайт. Себеби ширенин 10% гана кант чее балы болот. Ал эми балчынын милдети арылардын муктаждыгына кылдат күз салып, эгер зарылчылык болсо тамактандырып туруу. Уурун тар болсо арыларды көбөйтүү үчүн бөлүү абзел. Ал эми арылардын үй бүлөсү көбөйүүсү үчүн атайын шарт түзүү керек. Алгандан кийин мындай оодар бул бетин аселин тазалайбыз. Азыр бул жактардын аселдери тазаланып түшүп кетти. Бул жактары калды, эми бул жактардын бул бетинен салып, бул жагын тазалайбыз. Айрым багууда мээнетти талап кылат. Аракет кылсаң берекет болот, мээнет. Тигил жактан алып келгенден кийин бетиндеги печаттарын кезип алабыз, бул жакка тазалатып. Асел таза алып жөндүрүп алган. Бул медеонка деп коет, медеонкага салып алып. Монту айлантып аселин бөлүп чыгарып берет. Түйүн асел топтолот, бияктан коюлат. Нурдөөлөт Мамбеталиевке жардамга келген Умарбек Дүйшөнәлиевдин дагы айылда 20 бал челеги бар экен. Ал дагы келерки жылы Турдук жайлоосуна бал челектерин алып келүүнү ойлоп жатат. Куда калаза бир 15ден 10дон жогору айланып калат го. Өзү бир семья айры бир сезондо 50 кг чейин табат да. Россия тияка бияка шаарга иштегиче ушундай кылсак кирешени табабыз. Токой чарбанын кызматкерлери балчылардан жылына ар бир бал челектен 5 килодон бал алат. Токой чарба менен балчылардын ортосунда келишим түзүлгөн. Токой чарбанын арылары өзү элге арендага берилген да. Аренда өзү ар бир семья деп коебуз, ар уюгу деп. Оно бирден ящик да, бирден ящигин ошо 5 килодон эсептелинет да, бир жылга бул. Биздин айрычылар мына ушу өзүңүз көргөндөй жайлоолордо жайгашкан. Мынагыдай качышы жана көчүрө турган арылар жок бул жерде. Негизинен ушу бакбасы менен Карпат азыр аралашып, канын жаңыртып, элдер өздөрү кызыгышып, баягы жакшы түшүм алыш үчүн ошолорду кылышып атат да. Бул жайлоодо Нурдөөлөт сыяктуу бал кармаган жүздөгөн балчылар бар. Алар жыл сайын топтолуп, өздөрүнчө балчелик майрамын өткөрүп турушат. Биз барган күнү дал ушул майрам өтүп жаткан экен. Кумбел жайлоосуна жыйналган балчылар тажрыйба алмашып, спорттук оюндарды өткөрүп, чер жазып алышат. Аркыт токой чарбасында жалпы 884 бал челек бар.
Ar bir bal çelekten tokoy çorba 5 kilodan bal alat. Tokoy çorbanın arıçları Turduk, Kumbel, Karagamış, Mingbuğu jaylolarına çeyinki aymaktarda jaygaşkan. Talgat Abjalilulu, Azattık, Jalal Abad oblusu.